Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 18 июль 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарды көрүп алабыз. Мынакей, туугандар, жолдор буюрса ачылды. Московскийге чейин Абдрахманов көчөсү ачык. Мына, туугандар, көрүп турасыздар, жолдорду зыңк этип жасап койду. Анда эмесе курс валют кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Мынакей, бул жерде Манистрим: доллар 85 сом 10 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Кечээ түшкөн, бүгүн буюрса кандай болот, көрөбүз. Казына акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 85 сом ровно, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 95,7 тыйын. Казына акча алмаштыруу. Достор, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетсеңиздер. Бул жерде доллар 85 сом, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 95,5 тыйын, сатуу 97 тыйын. Мына, достор, жолдорду чийип, сонун кылып оңдоп койгон. Московскийге чейин ачык буюрса. Эко Исламик банк, ушул жерде көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 84 сом 70 тыйын, доллар түшкөн, мына, туугандар. Евро 91 сом 90 тыйын, рубль 95,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Эко Исламик. Бул обменканы көрүңүздөр. Бул жерде доллар 85 сом, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 95,5 тыйын, фунт 100. Бакай банк, ушу менен жыйынтыктайбыз. Доллар 84 сом 90 тыйын, евро 92 сом 40 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 98,5 тыйын, казак теңгеси 0,12 тыйын, кытай юани 11 сом 40 тыйын. Мынакей, ушундай болду, туугандар. Эртең мененки курстарды көрдүңүздөр. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин.